Ассалам алейкум, урматтуу биздин катталуучулар! Кытайлар көбөйүп кетти, кытайларга жер сатылып атыр деген боюнча мен ой пикиримди билдирип коеюн. Биринчиден, туугандар, жер сатылбайт. Жерди сатып бере тургандай бул президенттин менчик жери эмес да же атасынан калган мурас эмес, бул кыргыз элиники. Жер сатылса, элдин алдында дагы, тарыхтын алдында дагы, кудайдын алдында жооп берерин президент жакшы билсе керек. Экинчиден, да, кытайлар көбөйдү, мурункуга караганда балким 4-5 эсе көбөйдү. Көбөйгөнүн себеби, туугандар, 2020дан баштап көп стройка жүрүп баштады. Мурун мындай строительный компания частныйлар эле болгон болсо, азыр мамлекеттик мекемелерде көп салынган, жолдор салынып атканын себебинен кытайлар көбөйдү. И частный компаниялар дагы, строительный компаниялар мурун өзбектерди көп алып келип иштетет эле, алар жакшы иштейт деп, кыргыздарды иштетет эле. Азыр кытайлар да арзан иштейт экен, бат иштейт экен деп, аларды алып келип да, кытайлар көбөйдү. Мындан дагы көбүрөөк болмок, мындан дагы көбүрөөк болмок. Бирок бизде кошуналардан единственный Кыргызстанда менен Кытайдын ортосунда визовый режим бар, то есть любой кытай эле осогон тебип кирип келе албайт, виза бар. Мисалы, Казакстан менен Кытайдын ортосу без виза, Өзбекстан менен Кытайдын ортосу без виза. Булар мамлекетин жакшылап бекемдеп алды. Эгер биз мамилени үзө турган болсок, кытайлар кирбесин дей турган болсок, анда биз изоляцияда калып калабыз. Көрүңүздөр, Өзбекстан кандай өнүгүп атат, мисалы, кандай өнүгүүлөр болуп атат, барып келгендер билет. Биз эгер өнүкпөйбүз, мамлекеттер менен мамиле кылбайбыз десек, анда биз изоляцияда калып калабыз. Биз Северный Корея сыяктуу же болбосо Түркмөнстан сыяктуу болуп эле калып калабыз. Бул мамлекеттик, баардык мамлекеттер боюнча, дүйнөлүк стандарт боюнча 30 жылдан 50 жылга чейин, кээ бир болсо, биз Дубайда 15 жылдан бери иш алып барып атабыз, 99 жылга чейин дагы жерлер берилет. Бул баардык жакта эле бар. Мисалы, кытайларга эле жер берилип атат дейт. Балким, бул бир мамлекеттердин кызыкчылыгы болуп атабы, биздин элге туура түшүндүрсө түшүнөт, бирок ушинтип качать этип, Кыргызстан өнүккөнү жакпай атабы? Себеби жакында темир жол курулуп келатат. Темир жол курулса, биз кээ бир мамлекеттерден көз карандылыктан чыгабыз. Ошон үчүн бул көп кимдерге жакпай атат. Болбосо ошо кытайлар деле айтып атат. Мисалы, кытайлардан башка деле 1992-жылы эле бул жер бериш деген мыйзам чыккан, азыр эле эмес да. Кымбаттуу кыргыз элим, неберем 15 жашта, 10 жашынан бери эпилепсия оорусуна кабылып, ошондон бери алып барбаган жерибиз калган жок. Турция мамлекетине алып барып, дарыгерлерге көрсөтсөк, башында киста бар дейт, аутологиялык өзөк клеткасын трансплантациялоо, жөнгө салуу керектигин айтышты. 30 000 АКШ доллары керектелет экен, ага каражатыбыз жетпейт. Мамасы болсо Турция мамлекетине иштеп кетти, ошо каражат табам деп. Айланайын кыргыз элим, колуңардан келсе, жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранамын. Ушу кызымдын, небере кызымдын өмүрүн сактап калууга чоң мүмкүнчүлүк берип коюңуздар. Мисалы, АУЦА, биздин балдарды окутуп аткан АУЦА америкаларга берилген аренда, бул американецтер. Бета Сторес түрктөргө берилген. Газпромдо кээ бир жерлер аренда орустарга берилген. Андан тышкары, биздин кыкеңдер, мамлекет, биздикилер, чиновниктер 500 гектарлап алып алган жерлер бар. Алкым могу жерге чейин тыгып, 49 жылга арендага иштетем деп, бирок эчтеке иштетпей, башка направлениеде иштетип аткандар бар да. Эми анан Кытай менен бул мамиле, инвесторлор келип атат. Эми анын мамлекеттин да бир лимити бар, мынчалык процент берилет, мындай өзүнүн талаптары бар. Мисалы, келгенден кийин канча жумуш ордун түзөт, канча налог төлөйт, канча акча төлөйт, ошонун негизинде карап туруп эле берсе керек да. Андан кийин, туугандар, эгер мындай, мен бизнестин көз карашы менен айтканда, эгер биз Кытай менен мамилени үзө турган болсок, мисалычы, Кытай менен жок, катташпайбыз дей турган болсок, биз өзүбүзгө эле кыйын болуп калат. Кечирип коюңуз, анан кийип жүргөн ички кийимиңизден баштап, тамакка кошкон соустарыңын баары, ана ал айдап жүргөн желмаян, посуда сосуда, мыякта турган мынау стол мустол, наркы беркинин баардыгы, 90 пайызы биздики Кытайдан келет да. Эгер Кытай менен биз тиреше турган, биз мындай рычагдарыбыз да жок кармаша турганчы. Бизге пошлинаны эле көтөрүп кое турган болсо, 10 сомдук нерсени 100 сомдук кылып кое турган болсо болду, через Өзбекстан алгыла же через Казакстан алгыла деп койсо, биз кайда эле бул жака зависимый болуп калабыз да. А эгер Кытай границасын жапса, бул Өзбекстан, Казакстандай болуп, биз бир жыл, 2 жылга жабышып ачышпайын деп ойнобойт, жапса, көпкө жабат да. Биз кыйналып кала турган эле өзүбүз болуп калабыз. Кытайлар жер алып атат, кытайларга жер, кытайлар өздөрү жер береби дегенге, сиз интернеттен жазып карап көрүңүз, мировой стандартта булар берет. Мисалы, Америка менен экөө, эки великий держава, экөө тирешип атканы менен. Бирок, мисалы, мен сени жаман көрөм, бирок акчаңды жакшы көрөм, акчаң түшүп турсун. Мисалы, сиз көтөрүп жүргөн айфон каякта жыйналат? Мисалы, каякта жыйналчу? Мисалы, Тесланын немеси каякта, караңыз. Американы жаман көрсө дагы, ошончо арендага жер берип атпайбы. Сиз интернеттен карап көрсөңүз, Кытай 50 жылга чейин, а эгер сиз мындай университет, дагы башка бир больница, башка бир наука эмелер болсо, 70 жылга чейин булар деле аренда. Бул мировой стандарт дагы да. Биз өнүгөбүз десек, бизге бергенге туура келет, алыш беришкечи. Просто баардыгын контролдоп, өмүрлүк эч ким алып койбойт. Анан Кытай бизди алып коет экен, анан бизди басып калат деген. Кытай басса, өзүнүн ону Тайванды деле басмак го. Өзүнүн Кытайын эле, өзүнүн Кытай Тайванды ала албай атыр го, Гонконгду ала албай атыр. Анан мурункундай варварство жок да, база кыла турган. Таможенный союз деген бар, ООН деген бар. Биз деле карап отурбай, кыргыз эли карап отурбаса керек, кытайлар келип басып атат депчи. Ошого мен ойлойм, мындай, муну мындай трезво, мындай бизнестин көз карашы менен караш керек да. Биздин бизнесмендердин көбү Кытайдан ташып келет. Эгер биздин бизнесмендерди кирбегиле бияка деп койсо, биздикилер уже Өзбекстандан алыш керек болуп калат же башка жактардан алыш керек болуп калат. Бул бизге эле негизи кыйын болуп калат да. Ошон үчүн өнүгүүнүн жолунда ушундай эле жол, башка нерсе жок да. Анан эми бир билбейм, муну мынчалык мындай болуп атат, тигиндей болуп атат. Эми кытайлардан башка деле бейбаштык кылып аткандар толтура. Мисалы, орустар деле көлгө итин жууп атат, мисалы, башка дагы американецтер башка жакта сийип жүрөт, алар деле, мисалы. Бирок негедир биз ушул жакты көбүрөөк мындай качать этип, мындай бир күчтөр иштеп аткан сыяктуу да. Мындай мен ойлойм, мындай бизнес көз караш менен караганда, дүйнөлүк практикада биз эле эмес, Сингапурга деле барып сиз иш кылам десеңиз азыр, мисалы, акчаңыз миллиард акчаңыз болсо, Кытай сизди спокойно, эгер ошончо, мисалы, инвестор болсоңуз, кайсы мамлекетке барсаңыз, сизди тосуп алат. Саудияда деле, башка жакта деле, эгер жакшы проектиңиз менен мамлекетке ыңгайлуу, выгодный, мындай жакшы приложение, мамилелер келише турган болсо, любой мамлекет сизге 50 жылга берет. Сиз интернеттен ачып карап көрүңүз, изилдеп көрүңүз. Мен айтып атпаймынбы, Дубайда 99 жылга чейин берет дажечи. Эми бул мировой практика булчу. Эгер өсө турган болсок, биз экономика жактан өнүгө турган болсок, бул неме да. Анан эми мындан корко турган деле нерсе жок. Кезеги болгондо, любой момент кубалап чыгат. Жер эч качан бир да мамлекетте жер сатылбайт, ошого мындай кыжаалат болбош керек. Эми президенттер деле кетет, канча жыл, 5 жыл, 10 жыл, мындан башкасы келсе деле, өнүгө турган дагы немелер болуш керек да, мамилелер болуш керек, отношениялар болуш керек. Бул маселени негизи эми ошол бизнесмендер деле, шүмшүктөр көбү түшүнүп турат, мисалычы, экономисттер деле түшүнүп турат, депутаттар деле бул маселени шайланып келгенде туура түшүндүрүш керек болчу. Бирок негедир баардыгы бул маселени айткандан, баягы өзүнүн садага чапкандан коркуп атат да. Азыр айтсам, эл жеп коет. Азыркы күндө моментте биз мындай элге жага турган нерсени айтыш керек болуп атат. Мен деле кытайларды көрө турган көзүм жок, бирок биз бизнес кылыш керек, иш кылыш керек, мамлекетти өнүштүрүш керек да. Биздин башка жолубуз жок да. Алыш бериш болуш керек, өнүгүш болуш керек. Эгер өзүбүз менен өзүбүз жата берсек, каяктан өнүгөбүз? Мунун жолу ошондой эле. Буга эч кандай деле мындай кыжаалат боло турган нерсе жок. Аллах таала мамлекетибизди тынчтык берсин, Аллах таала мамлекетибизге өнүгүү берсин. Баардыгыбызга Аллах таала жүрөгүбүзгө тынчтык берсин. Ассаламу алейкум.